Главное, мы гордимся одной вещью. Biz bugün adamlarga jardam bere alabız. Jana jardam berip kele жатабыз. Муну менен сыймыктанабыз. Биздин сыймыгыбыз, бизден жардам алган адамдар. Наши учредители этой организации, все врачи. Бул уюмдун негиздөөчүлөрү, дарыгерлер, алар биригип, мамлекет бир эле каржы маселесине байланыштуу, мындан ары колго ала албай калган иштерди жасап, алдыга жылдыра баштады. Улукман дарыгер коомдук бирикмеси 2000-жылдын 12 октябрында катталган. Негизги иш-чаралары Ысык көлдө жана 2016 жылдан бери Нарын облустарында АИФ, ЖИКСтин алдын алуу, калктын аярлоо катмарынын укуктарын коргоо. С 2001 года уже 2001 жылдан бери АИФ, ЖИКС, кургагучулук сыяктуу социалдык оорулардын алдын алуу менен алек болдук. Жоштор, колледждер, башка окуу жайлар арасында командалар түзүлгөн. Алар студенттер, жаштар бири-бирине түшүндүрүү иштерин жүргүзүштү. Башкача айтканда, бирдей деңгээлде жумуш жүргүзүлүп, студенттер бири-бирине АИФ, ЖИКС кургагучулуктан кантип сактануу керектигин айтып беришти. Бул биздин команданын жаштары болду. Друг другу. И это была молодежная часть. Уюмдун миссиясы генофондду айлана чөйрөнүүнү сактоо, калктын медициналык кызмат көрсөтүүгө болгон муктаждыктарын канааттандыруу, оорулардын алдын алуу жана кайрымдуулук иш-чаралары үчүн медициналык билим берүү программаларына акысыз мүмкүнчүлүк берүү аркылуу калктын ден соолугун чыңдоо. В 2005 году началась профилактика среди секс-работниц по ВИЧ-СПИДу. 2005 жылы жыныс кызматын көрсөткөн адамдар арасында АИФ жана ЖИКСтин алдын алуу иштери башталган. 2017 жылы биз Нарын жана Сукул областарында иштей баштадык. Ал жерден баңгизат сайынган аялуу катмарында коштук. Мындан тышкары биз ушул жылдар бою биз АИФ, ЖИКС менен жашаган адамдар менен иштешип жатабыз. Азыр биз үчүн эң маанилүү дарылоонун биринчи жолу алдын алуунун. Эгер ооруган адам дары ичип жатса, антителолор аныкталбайт. Демек АИФ, ЖИКС оорусу башкага жукпайт. Андыктан эң маанилүү чоң жумуш алдын алуу чараларын милдеттүү түрдө аткаруусу. Не может передавать уже ВИЧ-СПИД другому человеку, и поэтому это такая самая большая главная работа, да, выработать приверженность. Химая аялдарга жардам берүү жана реабилитациялоо борбору 2017 жылдын март айынан бери Сорос Кыргызстан фондунун каржылык колдоосу менен түзүлгөн. Химая аялдарга жардам көрсөтүү жана реабилитациялык борбору күнү-түнү иштеп келет. Фонд атайын имарат сатып алган жана ал Улукман дарыгер коомдук бирикмесине бекер пайдаланууга берилген. В 2017 году мы открыли на базе своей 2017 жылы уюмубуздун базасында Химая жардам берүү жана реабилитациялык борборун ачканбыз. Анда зордук зомбулукка кабылган аялдарга же зомбулукка кабылган балдарга жардам көрсөтүлөт. Билесиздер, балдарга зомбулук болгондо энелер кыйналышып, алардын бара турган жери жок калышат. Шаарда алар үчүн коопсуз жери жок. Мама, да, матери, то есть им не место. Максаттуу топтор. Улукман дарыгер коомдук бирикмесинин максаттуу топторунун бири зордук зомбулукка кабылган жана турмуштук оор кырдаалга кабылган аялдар. Биздин борбор үй бүлөлүк зомбулукка кабылган же оор турмуштук кырдаалга туш болгон аялдарга жардам көрсөтөт. Түшкөнүм мен кыздар ушакта ушундай центр бар деп айтканда, ошондо түшкөм. Мен турмушумда үйдөн эме болбошочу мен. Жолдошум ишти сабатчы. Балдарым да оорукчу. Үйүм жок, ошондон бияка келгем. Ошондон бияка ошо анан азыр үйүм жок болчу.
2 balamdan orçam. Pensiya alıp, bütün birisi olsun olsa üniversiteye çıkarsın. Şu rahmat düşmüyor emeğe. Көбүнчө Химая реабилитациялык борборуна аялдар балдар менен киришет. Я бы хотела сказать о том, что айтайын дегеним баары бир биздин негизги милдетибиз адамдарга жардам берүү. Анткени кайсы бир абалдан чыгуунун жолун таба албагандар көп. Биз чоң команда болуп баардык күчүбүздү жумшап жатабыз. и мы всеми силами, большим коллективом стараемся. Улукман дарыгер коомдук бирикмесинде коомду коргоочу иштейт. Ал жарандарга акысыз консультацияларды берип, жана социалдык укуктук колдоо көрсөтүп, мамлекеттик органдар менен өз ара активдүү иштешип келет. На базе своей организации открыли. Там у нас сейчас работает также женщины. Биздин уюмдун базасында ачылган турмуштук оор кырдаалга кабылган аялдар жана кыйынчылыкка туш болгон аялдар да иштешет. Алар үчүн кондитердик казыктар, тигүү цехтери ачылган. Шаардын каражаттарынын эсебинен ачканбыз. Ал муниципалдык каражат бир жолу ушул жерде ойнотулуп, мамлекеттик социалдык заказы утуп алганбыз. Шаарда тендер өткөрүлүп, ошол каражатка меш, станоктор алынды. Учурда кир жуучу жай ачууну пландап жатабыз. Бул бир гана кир жуучу жай болот. Себеби биз туристтик шаарыбыз бар. Бизге туристтер көп келет жана кийимдерди жууп берген сыяктуу кызматтар жок. Конок үйлөрү көп болгону менен өзүн-өзү тейлеген кир жуучу жай ачкыбыз келет. Каракол шаарынын туристтерине жана конокторуна кызмат көрсөтө турган өзүн-өзү тейлөөчү кир жуучу жай ачылса, ал каражаттын эсебинен борборубузду, ошондой эле турмуштук оор кырдаалга кабылган же зордук зомбулукка кабылган аялдарды тейлебекпиз. Этих средств мы содержали наш центр. И также там работали эти женщины, которые находятся в трудной жизненной ситуации или пострадавшие от насилия. Улукман дарыгер коомдук бирикмесинин ишмердүүлүгү уюмдарды кардарлары менен иштөөдө конфиденциалдуу түрдө иш алып барат. Иштин негизги принциби теңчилик. Проходите, здесь у нас находится... Кириңиз, бул жери кондитердик цехибиз. Это основная промышленная кондитерская печь. Бул негизги өнөр жайлык кондитер меши. Аны Каракол шаардык мэриясы тарабынан жарыяланган мамлекеттик атайын заказдын негизинде аялдар борборуна сатып алдык. Көбүнчө аялдар самсы, булочка бышырышат. Акыркы убактарда Бермет деген кызыбыз кондитердик азыктарды, торт, токошторду жасап, Караколдо сатыла баштады. Кондитерские изделия, торты, пирожные, которые мы поставляли, и она реализовывала в городе. Улукман дарыгер коомдук бирикмеси аймактагы аялдардын жана эркектердин өнүгүү деңгээлин жана бакубаттуулугун жогорулатуу, алардын кесиптик потенциалын чыңдоо жана мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү боюнча жигердүү үзгүлтүксүз иш-чараларды өткөрүп келет. Насилие — это самое главное, наверное, бедствие нашей страны. Вот за счет переходного Өткөл мезгилдеги зордук зомбулук өлкөбүздүн эң негизги маселеси. Совет орунда ага каршы кандайдыр бир жол менен күрөшүп келишкен. Тарбияланган комсомолдун октябристтердин муундары болгон. Алардын бардыгы бир эрежени сактачу, зордук зомбулукка барбоо. Бүгүн кайра курунун жүрүшүндө. Биз анын бардыгын унутуп койдук. Зордук зомбулук көбөйдү. Өзгөчө коронавирус учурунда. Азыр бардык адамдарда карантинде жана каражаттын жетишсиздигинен улам. Зордук зомбулуктун көбөйгөнү абдан байкалып жатат. Зордук зомбулуктун өсүшү абдан чоң жана биз аны менен күрөшүүбүз керек. Эгер биз бүгүн күрөшпөсөк, балдарыбызды тарбиялабасак, анда эртеңки күнү өздөрүн коргой албаган жана түбөлүккө көз каранды болгон муун келет. Үй бүлөсүн же ата-энесин бакпай, бир жака качып кетип, ичип кетишет. 2009 жылдан бери уюмдун ишмердүүлүгү адам укуктары тууралуу кыргыз жана орус тилдеринде ай сайын Улукман дарыгер бюллетени чыгып келет. Үзгүлтүксүз рубрикалар: юрист-адвокаттын консультациясы, сергек жашоо образы, репродуктивдүү ден соолук, гендердик теңчилик жөнүндө. У нас в центре Химая была женщина, девушка, она сирота, с двумя детьми, она жила... Мына Химая борборунда бир жетим кыз бар болчу. Эки баласы менен машина жуучу жайда жашачу. Ошол жерде иштеп, балдары менен ошол жерде жашачу. Шарты жок, элестетип көргүлө. А бул Каракол шаарында 21-кылымда болуп жатат. Ал бизге кайрылып мэрия аркылуу келгенде, биз аны менен иштештик.
Бизге социалдык кызматкер болуп ишке орношту. Ал борборду карап, ушундай абалдагы аялдарга жардам көрсөтө баштады. Окуду жана бүгүн Туркияга иштөө үчүн кетти. Башкача айтканда, өзүн жана айланасындагы адамдарды өзгөртө ала турган адам сезди. Үй алыш үчүн акча табууну чечти. Азыр Туркияда иштейт. Кеминде $500-600 алат. 1 жылдан кийин Каракол шаарынан үй алганы жатат. Балдары окуйт. 2 кыз, 1 уулу бар. Биздин жетишкендигибиз бул адамдардын тагдыры. И собирается через год покупать уже жилье в городе Каракол. Бул сүрөттү биз үчүн жергиликтүү жаш сүрөтчү тарткан жана көптөгөн айымдар муну биздин Химая борборубуз алардын эски жашоосунан жаңыга, башкача айтканда жаңы мүмкүнчүлүктөрүнө көпүрө сыяктуу экени менен байланыштырышат.